Bismillah, elhamdülillah, salatu wassalamu ala rasulillahi ve ba'd. Üzülüp kaldı başına baştanga tura kelip atat. Oşol mäni WhatsApp gruppaga oşol sabaktar jönündögü maglumattar gana jüktölüşü kerek. Janaga aytılınган orozonun köbü кетип азык калды, сооптордун сүтү кетип майы калды, кадыр түндүн сырты кетип ичи калды деген бир ыр сыяктуу нерсени таштап койгон экен. Ошол жөнүндө бир аз ушуга тиешелүү маанилер жөнүндө сөздү баштап кетейин. Бул бир акын жазып койгон нерсе. Акындар деген кимдер? Шариаттын таразасы менен. Акындар булар коомду ээрчите турган адамдар эмес. Акындар акылдын натыйжасындагы сөздөрдү айтпайт. Алар эмоциянын сөздөрүн айтат акындар. Жанагы кумуз чертип айткан айтыштагы акындар болобу, же адабияттагы акындар болобу, булар токтоолуктун, акылдуулуктун, илимдин адамдары эмес. Булар эмоциянын адамдары. Акындар байыркы замандардан бери ушул күндөргө чейин алар эмоциянын адамдары деп кабылданат. Куран-ы Каримде акындар жөнүндө шуара деген өзүнчө бир сүрө бар. Шуара деген акындар деген сүрө бар. Ошол сүрөдө Аллах Таала мындай дейт. Эстаузу биллах ва шуарау яттабиухумул гаун. Акындарга адашкандар ээрчийт. Алам тара аннахум фи кулли вадин яхимун. Көрбөйсүңбү эй Мухаммад, бул акындар ар кайсы өрөөндөрдө тентип жүрүшөт дейт. Ва аннахум якулуна ма ла яфалун. Алар өздөрү жасабаган нерселерди сүйлөй беришет дейт. Албетте бул жахилиядагы жанагы акча алып ыр арнап, ода арнап байларды мактаган акындар жөнүндө. Акындар ошентип эмоциянын адамдары болот. Алар чындыкты, эгер чындыкты айтам десе дагы эмоция менен айтып кээде адашып кетишет. Мынабу аяттагы аннахум фи кулли вадин яхимун, алар ар кайсы өрөөндөрдө адашып жүрүшө берет деген аятты Хасан аль-Басри ушундай бир тафсир кылган. Аларды көрүп атабыз го дейт. Бүгүн бирөөнү сөгүп ашата сөгүп аткан болсо, бирөөнү аша чабып мактап аткан дейт. Эң бир жаман, эң бир иплас адам дагы кишини акчадан таштап койсо макташа берет чыңгыр-чыңгыр кылып. Ошондуктан акындар жөнүндө эмне болду? Оо. Алейкум салам. Шахмайке сиз эфирге чыгып аткандачы. Оо. Ооба. Алдыңыздан жана комментарийлердин бардыгы сиздин бетиңиздин мейли, бул дагы бир акындык болуп калды да. Акын эмес эле бала болчу өзү. Кетип атабы? А, макул. Акындар жөнүндө Куран-ы Каримде ушундай деп айтылган. Аш-шуарау яттабиухумул гаун. Акындарга адашкандар ээрчийт. Бирок ислам келгенден кийин акындар дагы оңолуп исламга пайдасы тийген. Бирок жалпысынан алганда акындар алар кимдер дегенде акындар эмоциянын адамдары. Акындарга биринчи орунда маңыз мазмунду сактаганга аракет кылганы менен, бирок акындарга акынчылыкта биринчи орунда ыргак менен уйкаштуулук турат.
Araптарда кафия дейт, өзбектерде, тажиктерде кафия. Бул сөздүн уйкаштуулугу. Уйкаш сөз келгенде алар ошол уйкаштуулукту ээрчип кетип калышат. Ошол уйкаштуулукту ээрчип өзүнө зыян кылган акын жөнүндө бир окуя бар. Илгерки замандарда каракчылар жол тосорлордун заманы болуп турган, бийликтер алсыз болуп турган маалда bir kerben menen 2-3 joldosh kerben menen çıkat eken. Alardın birisi akın eken. Bir ekösü akın eken. Joldu kata janagılar ıra aytışıp, aytış kılıp, uykaştuuluk kılıp, neme kılıp baratkanda, uşunca ırdın, akındıktın kumarına batıp baratkanda, kapsıdan jol tosorlor, karakçılar kol salat kerbenge. Kerbendi talaşat. Bağırdık nesilerde alat. Canağı akındın birisinin eğrinin aslında min tille altını bulat. Karakçılar kerbendi talap alganın alıp közge urunganın. Emi kaytıp ketip atkanda akındın aldındagı canağı karakçılardın başçısı alısta narakta durgan bir şerigine kıykırat. Emi bul Arapça okuya bolgon. Men attardı kırgızça kotordum misal üçün. Anda baki dep aytılınan bolsa, saqi baki dep aytılınan bolsa men kırgızça kotorup koydum dağı. Misal üçün maldı bay dep kıykırgan bolsa, janağı karakçıların başçısı. Akın alında turat. Alıs dağı şerigine o maldı bay dese, akın maldı bayga yuka sözüde kalıp, Eğrimdin aslında min tille kaldı bay dey. Kıykır verir. Özüm doktor talbastan. Uykaştık gelip kaldı da. Cana karakçılar karap, eğrinin aslını karap, cana min tillesini alıp oğun eken. Oşunday, akındar degen uykaştuğuluk gelip kalganda urup soğup ayta verir. Oşul siyaktu münovu orozonun sütü gelip ketip mayı kaldı degen dağı Kadır tündün sırtı ketip içi kaldı degen dağı bir akımdın cazıp koygan onu an tarkatma kılan da indesine. Anan azırkı kündü münovu sosyaldık tarmaklardağı bolgon kele jatkan sözdür aytılın otkan nerseler alardı öttü bir naziktik menen galburga salış gerek. Anı bardık nesenin kavlalı örgön bolboyt. Ошентип илимди, насаатты алынбайт акындардан. Туура акындардын маңыздуулары болот, өтө аз да, жалпысынан алганда акындар эмоциянын адамдары алат. Ошондуктан эмоциялуу адамдардан дин насаат алынбайт. Амбициялуу адамдардан насаат алынбайт. Азыркы заманда динди алыш керек, илимди алыш керек. Ошону кимден алып атканын караш керек. Bir akın bir neseni çürgöp türüp taştap koysa anı bölüşe örbegile. Sebebi alar emosiyan adamlar. Dağı bir kariyere jasaymın dep elderge tanıla tekemin degen adamlardan dağı bir nese algan bolboyt. Dağı ilim alınbay turgan adamdar azırkı zamanıbızda ayta keteli. Саяси партиялардын адамдары бар. Бул саяси партиялар ноо ата мекен сыяктуу эмес, диний саяси партиялар. Ихванул муслимин мисалы үчүн братья мусульманов бар Кыргызстанда. Хизбут тахрир бар. Гүленчилер бар. Булар саяси багыттагы агымдар, саяси багыт булар. Bular kanday kılı bolsa dağı özlerinin müdösüne jetiş üçün Kur'an'dı, hadislerdi özlerinin müdösüne layıklap, maksatına layıklap burmalap düşündürüyor. Oşonduktan bul ihvandardın, hizbut tahrirlerdin, gülençilerdin, alımdarınan, adamdarınan, akındarınan şariat ilim alganga bol boyut. Sebebi alardın sayasi müdöleri var, sayasi maksatları var. Ошол саясий максаттарына жетиш үчүн элдерди ээрчитиш үчүн өзүнүн хавасына, элдердин хавасына
ылайык келген нерселерди бере берет. Ошондуктан көркөм кылып, сонун кылып, аяттарды бурмалап, хадистерди бурмалап бере берет. Ошондуктан илим алып атканда абайлаңыздар. Дини, саясий партиянын адамдарынан илим алган болбойт. Ошолорго ээрчигендерден, ошолордон мүчө болгондордон, ошолорду колдогондордон. Себеби алардын атайын багыттары бар, атайын программалары бар. Ошол багыттарды, программаларды элге сиңириш үчүн, элди ээрчитиш үчүн бурмалап айта берет Куран хадистерди, диндерди. Аларга диндин бузулуп калганынын кызыгы жок. Аларга көрөк адам бизге ээрчисин деген кызык аларга. Дагы ошол саясий дини партияларды атайын бир максат программа менен иштеп аткан дини жамааттарды, алардын алымдарын, алар ошолорду колдогондордон, колдогон алымдардын дагы жана өзүнүн саясий амбициясы бар алымдардын дагы сөзү алынбайт, илим алынбайт алардан. Эмнеге? Алар өзүнүн амбициясы жолунда динди бурмалап коюшу мүмкүн. Илгертеден бери салафу салихиндардын доорунан бери эч бир амбициясы жок саясий же дүйнөлүк мансапка атактанкка умтулбагандардан илим алынып келген. Эгер мансаптуунун жанында дос болуп шынаарлап анын камчысын чаап жүрсө андайлардан илим алынбайт. Эмнеге? Алар өзүнүн максаты жолунда мансаптуулар менен дос болот. Анан мансаптуулар алардан пайдаланат өзүнүн саясатын саясаты жолунда. Тарыхты карайлы. Абу Ханифадан башталган. Абу Ханифа мансаптуунун сөзүн айтпай койгон үчүн камалган. Андан кийин Ахмад ибн Ханбал. Бул дагы мансаптуунун бийлик башчысынын сөзүн сөз кылбай койгон үчүн шариятта айткан үчүн камалган. Аркасы тилингенче камчыланган. Ибн Таймия мансаптуунун сөзүн сүйлөбөй койгон үчүн Куран хадисти сүйлөгөн үчүн камалган, камакта өлгөн. Ошондуктан саясий, дини, саясий партиялардын адамдарын, алымдарын, өзүнүн программасы бар жамааттардын адамдарын, бийликке жакындашкан саясий амбициясы бар илимдүүлөрдөн илим алганга абайлаш керек. Ошол саясий мүдөсү бар жамааттар чыгармачыл адамдарды көп пайдаланышат. Ошолорду дааватка пайдаланышат. Бирок алар даават деп айтышат, бирок анын натыйжасы өздөрүнүн жамаатына көбүрөөк адам чогултуш болот. Сахих Муслимде Мухаммад ибн Сирин деген табиинден мындай сөздү айтат Имам Муслим. Инна хазал илма динун. Бул силер алып аткан илим дин. Фанзуру амман таахузуна динакум. Силер илим диниңерди кимден алганга карагыла дейт. Кооз сөз айтса эле ала бербейт аны. Фала яжузу лил мари ан юкаллида фи динихи ал мубтадиата ва ахла ал ахва. Адам өзүнүн дининде ахлы бидаттарды жана каалоо ээлерин ээрчиген адамдарды ээрчибеш керек. Динин албаш керек аларда. Имам Дарими өзүнүн сунанында айтат: "Дахала ражуляни мин асхабил ахваи ала ибн Сирин". Ибн Сирин бул табиин алим болгон. Ошол кишини алдына ахлу хавалардан ошо өзүнүн мүдө максат коюп бир план менен иш кылган адамдардан
жана өзүнүн каалоосун динден жогору койгон бидатчы адамдардан экөө келип Ибн Сиринге айтат экен: "Я Абу Бакр, нухаддисука би хадис. Сизге бир хадис айтып берсек, кандай дейсиз?" Десе: "Ла, жок, кереги жок хадисин. Хадис айтпай эле кой" дейт мага. Кала айтат: "Фанакра алайка аятан мин китабиллах. Сизге бир Аллахтын китебинен аят окуп берейли." Десе: "Ла" дейт. "Жок, кереги жок" дейт. "Же силер бул жерден туруп кеткиле, мен туруп кетейин" дейт. "Койгула" дейт, экөөнү чыгарып жиберет. Анан ошол жердеги адамдар айтат: "Я Абу Бакр, ва ма кана алайка ан якра алайка аятан мин китабиллах. Эмне болот эле сизге Аллахтын китебинен бир аятты окуп берем деп атат го. Эмнеге укпайм дедиңиз? Угуп койсоңуз эмне болот эле" дегенде Ибн Сирин айтты: "Инни хашайту ан якра алайя аятун, ан юкра алайя аятун. Мен корком" дейт, "мага аятты окуп берип атканда аны бурмалап коюшудан корком" дейт. Мына ахлул бидаттар, ахлу хавалар өздөрүнүн жашоосунда динди өздөрүнүн саясий кызыкчылыгына, жеке кызыкчылыгына пайдаланып аткандар булардан илим алган болбойт. Салафу салихтерден ушундай бизге насаат бар: диниңерди, дин илимин кимден алганды карагыла дейт. Ошондуктан дагы кайталайм: саясий, дини саясий партиялардын адамдары, аларды колдоп аткандар, алардын адамдары азыр бийликке акырын илешип министрликтиге, депутаттыкка, президенттикке өздөрүнүн адамдарын көргөзүп атышат. Ошолордун кесепетинен болуп атат Сирия, Египеттеги революциялар, талкалоолор. Ошондуктан алардан абайлаш керек. Уурулар менен дос болгон илимдүүлөрдөн, рекеттер менен дос болгон илимдүүлөрдөн абайлаш керек. Себеби алар дагы ошого көнүп калат. Кантип бирөө мисалы үчүн ууру болуп жүрсө, аны менен дос болуп жүрөсүң. Аны менен отурганда билесиң уурулугун. Уурулукту арам экенин айта албайт да. Ошентип ошентип мына коомго чыкканда анын сөзүнүн кескирлиги, калыстыгы жоголот. Жанагы келген бир ырдын себебинен ушунча сөз айтылып кетти. Эми кайрадан өзүбүздүн багытыбызга түшөлү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын акыркы 10 күндүктө эмне кылганы жөнүндө. Өзү Али Имран сүрөсүнө келдик эле, 8-ci аятка келдик эле, дагы суроолор болуп калды да. Кадыр түндү кандай өткөрүш керек, эмне кылыш керек деп дагы бир маселелер айтылып кетти кадыр түн жөнүндө. Ошого байланыштуу бүгүн кадыр түн, кадыр деген сүрөнүн тафсирин көрөбүз жана кадыр түн жөнүндөгү анын маңыз мазмуну жөнүндө сүйлөшөбүз иншалла. Кадыр түнгө карата пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандай мамиле кылган? كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في الأشهر الأواخر من رمضان Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın akırkı 10 kündüğünde ayavay ibadatka katu berilgen. Ve min zalik annehu kana yateku fiha itkaf kılgan akırkı 10 kündükte. Anan anı oşol 10 kündüktün içinden izlegen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Müslim, İmam Buhari, İmam Müslim'in sahih hadislerinde Ayşe Nevz'den rivayet kılınan hadis var. Kana iza dakhala'l ashru ahya'l layla deyip. Akırkı 10 günlük kirgende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tündü tiriltken deyip de. Tündü tiriltken deyip. Alayım ne hazır söyleyeceğiz. Ahya'l layla. Ve ay kaza ahlahu, özünün üy bülösünü uygutgun. Ve şadda mi'zarahu, belin beken buğgan deyip. Bukhari'de, Cenab-ı Müslim'de bu hadis.
Белин бекен бууган, мезара дегени бел деген эле эмес, жанагы белди байлаган ремен болобу, ычкыр болобу, ушуну баардыгын мезара дейт. Белин байлаганды эки маанисин айтышат. Хадис алымдары. Биринчиси белин бекен байлап ибадатка киришкен деген мааниси бар. Экинчиси ычкырын бекен байлаган дегендин маанисин айтышат. Аялдарына жакын жолугун эмес, акыркы 10 күндү 10 күндүктө деген мааниси бар. Ал эми түндү тирилтти дегенин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам акыркы 10 күндүктө белин бекем бууп түндү тирилтти деп атат. Ахья лейла деп атат. Бул дегени истагракаху бис сахари фис салати ва гайриха. Намаз, дуа, зикирлер менен таң атканга чейин күндү өткөрдү дегени. Уктабастан өткөрдү дегени. Ахья лейла дегени түндү тирилтти дегени. Ошо Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды үлгү кылып ушул акыркы 10 күндүктө биз дагы түндү тирилтели деген. Мүмкүн ошол түндөрдүн биринде кадыр түндүн кадырына, соогуна, берекесине жетип калайлы деп ушул сабактарды кылып жатабыз. Аллах Таала кабыл кылган болсун. Ахия лейла түндү тирилтти. Ошол 10 күндүктө башынан аягына чейин уктабай чыктыбы деген дагы маселе бар. Уктабай чыкты, бир дагы көзүн жумган жок дегенге далил жок. Якуму аглабел лейли. Көп бөлүгүндө кайым болду дейт. Мүмкүн арада бир көзү илинип кеткен болушу дагы мүмкүн 10 мүнөт 10-15 жарым саат. Демек бул немени Лайлатул Кадырды жокко чыгарбайт. Сосо уктаба бир аз көзү илинип кетсе эч нерсе болбойт деген сөз. Мааны аннаху якуму лейла куллаху лакин йатахаллалу залика ал ашаа ва сухура. Уктабайт өзү ниет кылып, бирок көзү илинип кеткен болушу мүмкүн деген сөздөр бар. Эми адам болгондон кийин адамда уйку галып келип калышы мүмкүн. Бир көзүрмемдерге көз илинип кетсе эч нерсе болбойт. Сухур менен, тамактар менен жана башкалары менен, башка зикирлер, ибадаттар менен. Бул дегени маазамуллайл. Түндүн көп бөлүгүн ушундай өткөргөн. Анан үй бүлөсүн ойготту ушул акыркы 10 күндүгүндө күндүктө үй бүлөсүн дагы уктатпастан ойгот деле уйкудан деген хадистеги сөз Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Рамазандан башка вакыттарда дагы ойготчу эле бирок такай эмес болчу. Бул Рамазандын акыркы 10 күндүгүндө үй бүлөсүн дагы өзү дагы уктабай үй бүлөсүн дагы уктабастан ибадат менен өткөргүлө деп талап кылган. Демек Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга ээрчип мусулмандар дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдан үлгү алып бекем ушул акыркы 10 күндүктө ибадатка бекем болушубуз керек. Ибадат, намаз, дуа, зикир. Ал эми мынабу биз өтүп аткан сабактарчы Рамазанда сабак кылып атабызбы? Ал эмне болот? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламда сабак кылды беле? Кээ бир аалымдар сабак кылса болбойт деди го деген да суроолор болсо, буга акырында жооп айтабыз иншалла. Ошентип ушул акыркы 10 күндүктө ден соолук барда, сабыр, такат көтөрүп турганда пайдаланып калышыбыз керек. Бул 10 күндүктү мүмкүн башка таппай калышыбыз мүмкүн деген ой болуш керек. Кийинки жылда бар мынбы, жок мынбы? Ушул 10 күндүктө бир эле кадыр түнгө туш келип калсам, 83 жылдын ибадатын 83 жылдын ибадатынын соогун таап калайын деген аракет болуш керек. Эми бул кадыр түндү эмнеге биз анчалык кадырлап атабыз? Эмне үчүн мында биз өзүбүзгө мынчалык милдеттерди алып атабыз? Ширин уйкуну таштап уктабастан ибадат менен өткөрүп атабыз? Мунун себеби Куран-ы Кәримдеги
Kadır tün, Kadır degen sürede aytılınган. Ошол сүрөгө көңүл бурайлы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах Таала айтат: "Инна анзалнаху фи лейлатил кадр". Биз бу Куранды дейт Аллах Таала. Биз деп айтканынын себеби, өткөндө дагы бир суроо келди эле, эмне үчүн Аллах Таала өзүн биз дейт? Биринчиден Аллах Таала өзүнө урмат катары биз дейт. Биз деген сөз өзүнө ошол сүйлөгөн сүйлөөчүнүн урмат, өзүн өзү урматтаганын белгиси. Экинчиси Аллах Таала дүйнө аалам иштерин өзү бол деп болтуруп койсо болот. Иза арада шайан ан якуна лаху кун фаякун. Аллах бир нерсени кааласа ага бол деп койсо боло берет. Бирок Аллах өзү дагы каалады кээ бир иштерди көп дүйнө амалдарын периштелер аркылуу. Мисал үчүн булуттарды сүргөн периштелер бар. Адамдын бөбөктөргө дайындалган периштелер бар, ар бир адамга дайындалган периштелер бар, оң желке, сол желке периштелери бар, ийиндерде периштелери бар, дагы көп аалам иштерине буйрулган периштелер бар. Ошолор Аллахтын буйругу менен иш кылат. Мисал үчүн Куранды алып келгенде ким алып келет? Периште алып келет. Аллах алам ошо периштелер аркылуу аткарылып атканда дагы Аллах Таала периштелерди дагы кошуп биз деп айткан болушу мүмкүн дейт кээ бир тапсирчилер. Биз Куранды Кадыр түндө түшүрдүк деп атат Аллах Субхана Таала. Вама адрака ма лайлатул кадр. О Мухаммад, сен Кадыр түн эмне экенин билбейсиң. Лайлатул кадр хайр мин алфи шахр. Бул Кадыр түн миң айдан да жакшы. تنزل الملائكه والروح فيها باذن ربهم من كل امر. Бул түндө периштелер ар кандай буйруктар менен түшөт. Саламун хия хатта матлаил фажр. Бул түн Кадыр түнү таң атканга чейин саламаттыктын түнү деп. Эми бир аз токтолобуз бул аяттарга. Инна анзалнаху дейт Аллах Таала. Биз Куранды түшүрдүк. Фи лейлатил кадр. Кадыр түнүндө Куранды түшүрүштү нузул дейт. Нузул дегени өйдөдөн ылдыйга түшүш дегени. Куран демек каяктан түштү? Куран асмандан түштү. Жети кабат асмандардын үстүндөгү арш, арштын үстүндөгү Аллахтан түштү. Ушул Куранды түшүрдүк деген сөздүн өзү эле Аллахтын асманда экенине далил болот. Куран кимден түштү? Куран Аллахтан түштү. Аллах назыл кылды, Аллах түшүрдү деген эле сөз. Башка бир аятта Аллах Таала Хижир сүрөсүндө 9-чу аятта инна нахну наззална зикра дейт. Биз зикирди, Куранды биз түшүрдүк дейт. Инна лаху лахафизун, биз аны кыяматка чейин сактоочубуз дейт. Эми Куранды түшүргөндө кандай түшүрдү? Ушул азыр биздин колубузда турган Куранды эле ушул бойдон түшүрдүбү? Жок, андай эмес. Аллах Таала Таурат менен Инжилди кече сабакта айттык, бүтүн бойдон түшүргөн. Түгөл бойдон. Бирок Куранды ушул Кадыр түндө Куран түштү деген эмне? Курандын түшүүсү башталды деген сөз. Кээ бир тафсирлерде айтылат, Куранды Аллах Субханала Таала Лаухул Махфуздан Байтул Изза деген биринчи дүйнө асманындагы Байтул Изза деген жерге түшүрдү дагы бүтүн ахвалда. Анан ошол жерден 23 жылда бөлүп түшүрдү деген тафсирлер дагы бар. Шахру Рамазан аллази унзила фихил Куран. Рамазан айында Куран назыл болгон. Рамазан айындагы ошо Кадыр түнүндө деген сөз. Куран түшкөн. Худан линнас, адамдарга туура жол болуп, ва байинатин минал худа вал фуркан, тууралыктан, жакшыдан жаманды ажыратып берүүчү адамдарга туура жол болуп түштү. Демек ушул жогорудагы аяттардан Куранды Рамазан айында, Лайлатул Кадырды, Куран Лайлатул Кадырда түшкөнүн билип атабыз.
Laylatul Kadir, Kadir tünü bul Ramazan'dın içindeyken bil otal. Kebir sözdür bar. Ramazan'dan murunku Şaban ayında carımı bulgundu ızıçı bir sözdür çıktı. Şaban ayının faziletleri cönündü. Şaban ayının carımının faziletleri cönündü. Arkanda sözdür çıktı. Adamlar da arasında şunda degenleri var. Dağı var. Şaban'dan carımı dağı oşu Kadir tün bulut diye. Bu dalili yok söz. Kadir tün bir gana Ramazan ayında Ramazan ayının akırkı 10 gündüğünün içinde. Tak günlerinin birinde. Hem Şaban ayı cönünde Şaban'ın cariminde ayları anın pezleti cönündeki hadisler zayıf hadistir. O şol günleri oruzu karmaş gerek degen de zayıf hadistir. Ve ma adraka ma laylatul kadir. O Muhammed sen laylatul kadir eken, emne ekenin kayaktan bilesin. Degen Allah'tan bu sözü Kur'an'da köp gelip başka ayetlerde dağı bu Allah'tın uşunday bir neseni bildirip atkanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e aytkan bir uşunday manide aytat. Misal üçün Al-Qari'atu mal-Qari'a ve ma adraka mal-Qari'a de aytat. O şu dürbülöngö saluvçu kıyamat sen anın emne ekenin bilbeysin. Anı Qari'a emne ekenin bilbeysin degen manide. O şöyle siyaktu ve ma adraka ma laylatul kadir. Sen kadir tün emne ekenin bilbeysin. Dev aytat Allah subhanahu taala. Laylatul kadir hayru min elfi şehir. Laylatul kadir, kadir tün. Mina uşul biz turgan 10 gündüktün tak gündörünün biri. Min aydan da jakşı. Min ay anda kadir tünü jok min aydan bir gana kadir tündün özü jakşı degen. Al jakşılığı emne de bul tündögü amaldardın soğuktuğluğunda. Bul tündögü amaldardın bereketlülüğünde. Oşonduktan men qamaha imanan ve ihtisaban ufira lehu ma taqaddama min zambi degen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun kadırlılığı berekesi kim uşul günde imanan ve ihtisaban işenip jana ümit kılıp soğup ümit kılıp uşul tünde ibadatlar men ötkürüp turgan bolsa anın ötkön künölөрүн бардыгы кечирилет деп баймасыз. Андан кийин Аллах Таала айтат: "Таназзалул малаикату" периштелер түшөт бул түндө. Ушунчалык түшөт. Жер бети периштелерге толуп кетет. Ал жөнүндө дагы азыр бир аздан кийин келет. Периштелер кимдер? Periştiler bunlar asman jasoçuları negizine. Jer amaldarına dağı belgilengen periştiler bar. Birok negizinden perişte degen de bu asman jasoçuların düşünüyoruz. Oşonduktan tenezzalu de otat. Tüşüt de otat. Perişteler dağı tüşüt. Var ruhu. Ruh degeni periştiler neyin çoğunu Cibril perişte dağı tüşüt. Ошол 7 асмандагы периштелердин көпчүлүгү түшөт. Хатта тамлаул арз жер бети толуп кетет. Ва нузулул малаикати фил арзи унванун алар рахмати вал хайр вал барака. Периштелердин түшүсү, периштелер ким? Периштелер таза, күнөө кылбай турган. Периштелер ким? Периштелер Аллахтын айтканын аткара турган. Periştiler kim? Periştiler nur. Buna uşunday taza, nurdan bolgun, Allah'a günü kılbağan periştelerden jer betine tüşüşü, uşul ele Allah'ın rayımının tüşüşü, berekelerden, jakşılıklardan tüşüşü katar karalat. Yemi periştelerden kelişi, periştelerden tüşüsü, periştelerden jer betindeki
Köveyüşü cakşılık buludurgan bolsa periştelerin ketişi camanlık bulut. Uşul cerde ayta ketiş gerek. Uşul ayatlarda ayta tut. Periştiler tüşüt. Periştiler tüşüt. Periştiler tüşkende bul cakşılık. Bul bereke. Yani periştiler ketet deseçi. Periştiler ketet degenin manisi al cerden bereke ketet degeni. Hazır emlendim ben aytmakçı bulutam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sürüt cüdünde hadisi var. Kaysı bir üyde canduğunun sürütü bulutturgan bolsa al üyge perişte kirbeye ettiğin hadisi var. Demek asmandan periştelerin düşkünü, bereketin düşüşü bolsa üydün periştenin ketişi, bu berekenin ketişi bulut, şunu avaylaş gerek. Üydögü canduu nerselerde portretler bolot başka bolot. Azır Kırgızdın üyünde bardık Kırgızdın üyüne kirsen jok degende servantına bir sürettü koyup koygon bolot. Aykelder, statuyalar, kanat duvattardın jana başka nerseler. Munday jerden perişte ketet. Periştenin ketişi menen jakşılık ketet, bereke ketet degen söz. Al emi alımdar aytat kilemdegi töşöktördögü sürettör al közdörün boyup koysa al ziyanı jok dep. Бирок мындай рамкаларга илип койгон портретте сүрөттөрдү алып коюш керек. Эгер үйүңүздө береке болушун, жакшылык болушун кааласаңыз. Рух баштап ал малаикат ва руху Жибрил периште баш болгон перишелердин бардыгы түшөт. Бизни Раббихим албетте Раббисинин буйругу менен түшөт. Жер бетинде канча таш болсо, ошончо периште түшөт дегенди мен көргөнүм жок. Андай хадисти көрбөдүк. Мин кулли амрин мимма яамурухумуллаху бихи. Аллах буйурган иштер менен түшөт, бардыгынын иштери бар. Мындай жерге келип толуп алыш үчүн түшүпбөйт, ар бири Аллах Таала буйрук берген ишти аткарыш үчүн түшүшөт. Кандай буйрук экенин Аллах Таала өзү билет. Бирок бир гана нерсени айта алабыз, периштелердин түшүшү жерге жакшылыктын, райымдын, берекенин түшүшү. Саламун хия. Бул кадыр түн саламатчылык болот. Качанга чейин? Хатта матлаил фажр таң атканга чейин. Бул кадыр түндүн салам экени. Саламатчылык экенинин мааниси кандай десе, бир мааниси Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мына хадисинде жатат. Айтты: "Ман кама лейлатал кадри иманан ва ихтисабан", ким кадыр түндө иман менен соуп үмүт кылып ибадаттар менен өткөрө турган болсо, ага ушул күнгө чейинки жасаган күнөөлөрүнүн бардыгы кечирилет. Күнөө кечирилгендиктин өзү бул саламатчылык да. Күнөө менен адам тозок азабына, Аллахтын ачуусуна жолуга турган болсо, күнөө тазаланып кеткенден кийин, кечирилгенден кийин Аллахтын азабынан аман калган ошол, саламат калган ошол. Бул бир мааниси. Хатта матлаил фажр таң атканга чейин. Таң атары менен фажр азаны биз ооз бекитүү вактысы бар го, ошондон кийин 50 аяттан кийин окуш 50 аят окулганча вакыттан кийин фажр азаны кирет, ошого чейинки кадыр түн болуп эсептелет. Фажрга азан айтылгандан кийин бул күндүзгү вакытка саналат. Түн бүтөт жана күн башталат деген сөз. Кадыр түн Кадыр сүрөсүндө ушул маанилер. Эми дагы кадыр түн жөнүндө Аллах Таала башка жерде да айткан: хамим вал китабил мубин инна анзалнаху фи лейлатин мубаракатин. Бул аятта дагы аны хамим анык китепке ант, биз Куранды мубарак ыйык түндө, ушул кадыр түндө түшүрдүк дейт Аллах Таала. Инна кунна мунзирин. Биз Аллах Таала айтат, биз муаллимина наса ма янфаухум ва ядурухум. Пенделерге эмне пайда, эмне зыян экенин биз
үйретүүчүбүз дейт. Фиха юфраку куллу амрин хаким. Дагы бул түндүн белгилеринен, бул түндүн касиеттеринен, сыпаттарынан бири бул түндө бардык хаким иштер. Хаким дегени бекем, өзгөрбөс Аллахтын Лаухул Махфузунда жазылган, тагдырда жазылган нерселер ушул күндө ажыратылат. Хаким иштер, мухкам, өзгөрбөй турган иштер. Эми бул ушул күндө, ушул кадыр түндө бир жылдык тагдырдагы иштер ажыратылат экен да. Мисал үчүн анда ушул жылы, ушул жылы, мына азыр кадыр түндө турсак, мисал үчүн ушул 10 күндүктүн бир так күнү кадыр түн болсо, ошол түндө фиха юфраку куллу амрин хаким, бардык Аллах Тааланын тагдырында жазылган нерселер ажыратылат. Башкача айтканда, ушул жылкы боло турган, ушул жылда ким жашайт, ким өлөт, ким кандай жакшылыктарга жетишет, ким зыянга учурайт, ким бактылуу болот, ким бактысыз болот, ким күчтүү болот, улук болот, ким кор болот, кандай каачылык келет же кандай пайдалар болот. Мына бардык ушул Аллах каалаган тагдырга жазылган ушул жылдын иштери, тагдырдагы ушул жылдын иштери ушул түндө, кадыр түндө белгиленет. Лайлатул кадыр деп атабыз, кадыр түнү деп атабыз. Кадыр дегендин мааниси эмне? Кадыр дегендин үч мааниси бар. Лайлатул кадыр, кадыр түн. Кадыр деген сөздүн үч мааниси бар. Биринчиси таазим дегени, улуктоо дегени. Себеби бул түндө ким ибадат менен өткөрсө, анын кадыры бийик дейт. Кадыры улук болот, анын күнөөлөрү кечирилет, даражасы жогорулайт. Ошол мааниде адамдын даражасын көтөрө турган, пенденин даражасын көтөрө турган, кадырын көтөрө турган кадырлуу түн деген мааниде. Экинчи мааниси кадыр деген мааниси, арабчада кадыр дегени мындай аз мааниси дагы бар. Аз, сыгылган деген мааниси бар кадыр дегенин. Себеби периштелер ушунчалык көп түшөт жерге, жерде жай таппай бири бирине мындай неме болуп калышат экен, бирин бири кысып калганга чейин көп түшөт. Тазыйык деген сөздөн ошол дагы мааниси бар деген бир тафсирлерде ушундай сөздөр бар. Экинчи мааниси бир кадыр, тазыйык. Периштелер ушунчалык көп болгондон, көп түшкөндөн, асмандан жер бетине көп түшкөндөн бирин бири сыгып кала турган даражада. Кадырдын намазы деп адамдар окуп жатышат, андай жок десең дагы ишенишпей, ошону да айтып өтүңчү. Кадыр түн намазы жок, кадыр түнгө арналган намаз жок. Бир китепти бүгүн сүрөтү менен тартып жиберишиптир. Кадыр түндө 4 рекет окулат. Биринчи рекетинде мындай, экинчи рекетинде мындай, мынанча ирет мынандай намаз окулат деген ал жок нерселер. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан мурас эмес ал нерсе, сахабалардан мурас эмес. Кайсыдыр бир адам илхамы келгенде жанагы акын жазгандай жазып койгон аны. Кадыр түндө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам нафил намаздар жөнүндө айткан. Салатун салаватул лейли, түнкү намаздар мәснен деген. Эки рекет, эки рекеттен окулат деген. Анан мынау биринчи рекетиге бул, экинчи рекетиге бул деген дагы таксис жок, андай нерсе жок. Эки рекеттен окула берет түнкү намаздар. Кадырдын үчүнчү мааниси кадар деген мааниде, тагдыр деген мааниде
ушул түндө азыр эле айттык. Ушул жылдык тагдырлар белгиленет деген. Ибн Аббас жана башкалардан рыбаят бар. أنزل الله القرآن جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت الإزة. من آية وتك قرآن اللهتن لوح المحفوظ دان اللهتن تقدر كتابين بتم بويدن بيت الإزة دين دينو أسمانن داغ بيت الإزة قتشكن داغ بيت الإزة دان جيرجة 23 جلدة بولنوب تشكن. Ошентип Кадыр түнү Рамазанга катылган, Рамазандын акыркы 10 күндүгүнө катылган, бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан Абу Саид Худри рыwayat кылган бир хадис бар. Бул хадис Сахихи Муслимден 1167 хадис. Эң Рамазан Кадыр түн жөнүндөгү эң узун жана толук хадис ушул. Мында эмне дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям? Абу Саид Худри айтат радиаллаху анху, кала инна расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям айтакафал ашрал аввала мин рамазана. Биринчи Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Рамазандын авалкы 10 күндүгүндө этикаф отурган экен. Авалкы 10 күндүгүндө этикаф отурган экен. Сумма этакафал ашрал аусата. Анан ортонгу 10 күндүктө этикаф отурду. Фи куббатин туркиятин. Мына бул жер кызык экен. Муслимден 1167 хадис. Фи куббатин туркиятин. Турки чатырда дейт. Турки чатыр. Эски туркилердин чатыры бул бозуу болушу мүмкүн, валлаху алам. Алхайма деп коет. Алхайма ва куллу буньянин мудаввар. Ар бир төгөрөк, мына мудаввар төгөрөк үйлөр куббатын туркиятын. Эми бул бозуу болбосо дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга туркий чатыр жеткен экен да, ал кайсы элдин үйү билбейбиз, бирок мудаввар тоголок туркий чатырда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Рамазандын 10 күндүгүндө этикаф отурган экен. Имам Муслим 1167 хадис. Бозуйда ишенип алып алар бир жолу. Түркий чатырда отурат. Түрк элдеринин төгөрөк бир чатырында Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Рамазандын ортоңку 10 күндүгүндө отурду. Этикаф отурду. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ала суддатиха хасирун. Эшигине ушундай хасир жанагындай камыштан токулганбы бир неме менен тосулган эшиги. Бул дагы окшойт. قال فأخذ الخسير بيده Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жанагы токулган эшикти, токум эшикти бир чекеге алып туруп фанахаха фи нахиятин нахиятил куббати жанагы куббанын төгөрөгүнүн бир жагына эшигини сүрүп коюп сумма иттала арасаху башын чыгарды дагы адамдарга жакын келгиле деди Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Рамазандын ортоңку 10 күндүгүдө этикаф отуруп анан бергейли деп адамдар чакырды. Адамдар келгенде айтты. Мен деди авалкы 10 күндүктө этикаф отурдум деди. Лайлатул Кадырды издедим эле деди. Табылбады деди. Андан кийин ортоңку 10 күндүктө этикаф отуруп издедим. Анан утиту мага бир берилди, билдирилди. Факила ли мага айтылды иннаха фил ашрил авахири акыркы 10 күндүктө экен деп кабар келди Жибрил алейхиссалам аркылуу. Фаман ахабба минкум ан ятакифа эми силерден кимиңер этикаф отурууну каалаган болсо фалиятакиф акыркы 10 күндүктө этикаф отурула деди. Фатакафа насу маху адамдардын бардыгы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам менен этикаф отурушту. Макул бир саат болуп калды. Эсибиздин баарында токтотойлу. Ушул хадистин жарына келип калдык. Хадистин жарынан баштайбыз иншааллах. Ва саллаллаху тааля алейхи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ва рауана ан алхамдулиллахи раббил аламин. Азыр өчүп калса керек, туура айтып атасыз. Мына өчүштөн мурун өзүбүз өчөйлү. Сабакты 20 мүнөткө токтотобуз. Бардыңыздар,
Намазыңарды окуп, дуаңарды кылып, 20 мүнөт калганда ибадатыңарды кыласыңарбы, чай ичесиңерби? Анан кийин 20-25 мүнөттөн кийин иншаалла кайрадан жолугабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.